Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Бүгүн 8 ноябрь 2020 жыл. Биз Ноокат мал базарындабыз. Саламатсыздарбы? Экинчи чыгарылышыбызды баштайбыз. Бул экинчи чыгарылышыбызда бодо малдар, сабан уйлар, эчки, койго чейин бааларын билишке аракет кылабыз. Андыктан акырына чейин көрүңүздөр. Бука 47 000 сомго алыныптыр. 1 жаштын тегерегиндеги эркек бука. Россиядан алып келинген, бул чыгарылышыбызды Россиядан алып келинген сабан уй менен баштайбыз. Канчанын тууган уй? Экинчи торпок, эркек ургачыбы? Ургач, торпогу менен экен. Баасыны 120 000 деди. Сабадыңыз муну? Канча сүт берип атат? 5-6. 5-6 литр сүтү бар экен. Канчага бербедиңиз базарда? 97, 97 000 баа беришиптир торпогу менен. Бербедик дейт. Бул сабан уйдун баасы 100 000 сом кеми бар экен. Торпогу менен экен бул дагы. Эркек, ургач торпок. Ургач, торпогу менен. Канчанын тууган уй? Биринчи, торпогу менен экен. Канча берди базар? 90го жакындап калды дейт. Сүтү 4 литр. Мына 4-5 литр сүтү бар экен. Азыр бооз экен. Сабан уй торпогу менен алыныптыр. Канча болду уй? Пулу? 68 000 сом болду. Бул чоң уйдагы ала уй алыныптыр. Канчанын тууган уй экен? Канчанын тууптур? Эки төрт. Боозбу азыр? Бооз, бооз. Бооз уй экен. 100 000 сомго алып байлашыптыр муну. Экине тууган уй дейт. Бул уйдун дагы баасын билебиз. Баасы канча экен мунун? 100. Боозбу? Боозбу? Бооз уй экен, 100 000 сом дейт. Россия окшойт бул дагы, а? Россиядан алып келиптир. Бул торпогу жатып алды, жатып алганы канча болуп тур ушул? Алыныптыр. Алыныптыр, жаңы. Жипи жаңы экен. Эркек, торпогу менен экен, 83 000 сомго алыныптыр ушул. Бул уйдун дагы баасын билебиз. Баасы канча экен? 115. 115 000 сом. Бешти тууган уй экен. Боло берет бүгүн ушул. Эркек, торпогу менен экен, канча сүт берет эми? Азыр эми бош жүрөт. Бош. Торпогу бош жүрөт экен. Сабалган убакыт канча берип атат? 15, 15 литрге чейин сүтү бар. Базар канча баа берди? 105 000 сомго сатпадык дейт. Бул торпогу бош жүрөт экен, эркек торпок. Жакшы экен торпогу дагы. Сүттүү уй көрүнөт. Бул уйдун дагы баасын билебиз, торпогу менен. Канча бул? Буну азыр 96 кылышат. Баа болуп атабы? Ушул жерде 96 000 сом баа болуп атыптыр. Ургачыбы торпогу? Ургач. Ургач торпогу. Канчанын тууган уй? Төрдү тууду. Төрттү тууган, бооз экен. Ушул жерде баа болуп жатат. Торпогу дагы жакшы. Торпок. Мына бооз уйлар турат. Бооз уй сурагандарга ушул бооз уйларды 80 000 сомдон кеми бар деп турат. Канчанын тууган уй? Экиден тукка. Экиден тууптур. Канчадан бербедиңиз? 70 000. 70 000дин үстүндө бербедик дейт ушул бооз уйларды. Бооз уй сурагандарга тууар уйлар. Бул торпоктуу уйду дагы билебиз баасын. Ассалому алейкум. Канчанын тууган уй экен? Я буну 81 жарым алдык. Алдыңыздарбы? Алдык. 81 500 сомго алыныптыр бул уй. Ургач окшойт а торпогу? Ургач, торпогу менен. Бул боз уй. Боз уйга баа берип жатышат экен. 72 000 сом учурда баа берип жатат. 72ге бер деп турушат. Жалгыз. Бул токол уйду дагы билебиз. Канчанын тууган уй экен? Төрттө туккан. Төрттү. Мына торпогу жаш экен, а? Ургач торпок. Алдыңызбы же сатасызбы? Канчага алдыңыз? 66ga oldim, 67ga bermay turibman. А, сатасызбы муну? 66 000 сомго алдык, 67 000 сомго бербей атабыз дейт. Канча литр сүт берип атат эми? Egasi 6-7 litr sut. 6-7 литр сүтү бар деп алдык дейт мына. 2000 пайдасына беришпептир бул уйду. Бул торпогу уйду дагы билебиз. Баасы канча мунун торпогу менен? 95. 95. Канчаны тууган? Төрттү тууган уй экен, 95. Эркек ургаачы торпогу? Эркек торпогу менен. Канча берди базар баа? 85 миң сом берет. 85 000 сомго берип беребиз дейт. Саан уй дагы өтө көп кириптир. Номерин сурагандарга саан уйлар тез сатылат экен дагы, сатылып кетет деп номерин беришпейт экен. Ошон үчүн номерлерин албай жатабыз. Мына бука сурагандарга бука базарга келдик. Канчадан эми ушулардын баасы? 80ден деп атабыз, аке. 80ден, 80 000 сомдон деп турат ушулар. Ушул букаларды байлай турган букалар, чоң букалар экен. 1 жаштагы букалар экен. 68 000 сомдон бербедик дейт ушуларды. Российский букаларга келдик. Тизилип турат Ноокат мал базарында. Эми ушулар канча сомдон канча сомго чейинки баалар? 70 000 сомдон 100 000 сомго чейинки баа экен. Породалары кандай эми булардын? Ангус, Абердин ангус дейт. Герофорд да бар окшойт, а? Герофорд да бар экен мына токол. Ушундай Россия породасында букаларды байлайм деп издеп жаткан болсоңуздар, номерин калтырабыз. 0555. 0555. Дагы 55. 55. 0002. 0002 номери менен байланышыңыздар. Тизилип турат Россия букалары. Бул буканын дагы баасын билсек. Ассаламу алейкум. Канча деп атасыз? Буканын жууна 104, 105 деп атат. Базар ушундай баа бердиби? Жууна 105 кылышыптыр. 105 000 жууна баа берди, бербедик дейт. Өзүңүз канчадан дедиңиз эле? Я. Өзүңүз канча дедиңиз эми жууна? Наркыны 55, буну 60 деп атабыз. 55, 60, кичинесин 55, чоңуну 60 000 сом деп жатабыз дейт бул букалардын баасын. Бул 1 жашардын тегерегиндеги бука экен. Баасы канча мунун? 50 000 сом кеми бар экен бул буканын болсо. Көбүңүздөр жазгансыздар, ошондойлор тартып атабыз биз сиздер комментарийге калтыргандар боюнча. А бул буканын дагы баасын билсек, баасы канча экен мунун? 55. Канчага берилбеди? 55 000 сом кеми бар, 49 500 сомго бербедик дейт бул буканы. Байлай турган букалар 110 000 сом кеми бар дейт жууна. Байлачу убак экен ушул букалардын. Жууна 105 000 сомго бербедик дейт ушул экөөнү. Булар дагы байлачу букалар экен. Канчадан баалары? 60 миң. Баалары 60 000 сомдон экен. Канчадан бербедиңиз? 50 миң бербедик. 50 000 сомдон бербедик дейт ушул букаларды, байлай турган 1 жашар тегерегиндеги букалар. Байлачу бука канча мунун баасы? 5. 45? 45 000 сом деди. Бул бир аз кичинерээк экен. Кунажындардын дагы баасын билебиз. Бул ургачы кунажындар арзаныраак жүрөт экен. Мунун баасы 45 000 сом деди. Тиеричи, тиери. 40ка колго тиет дейт. Кунажындардын бааларын билишти улантабыз. Ассаламу алейкум, аба. Баасы 35 000 сом кеми бар дейт. Я бунун баасы канча экен, аба? Баасы? 40 000 сом кеми бар деди бул кунажынды. Торпокторго дагы келдик. Ургач торпоктор. Баалары канчадан эми булардын? Булар 32ден. 32ден. Тиери элеби же кам болобу? 32 000 сомдон кеми бар деди булардын. Берки торпокчу? Ээси жок экен, Ээси карматып кетип калыптыр. Бул жерде ушул кунажындан бири баа болуп атат, билебиз канча бериптир. Кайсынысына канча бердиңиз? Мынага бердим. Канча бердиңиз ошонусуна? 30 000. 30 000. Ушу оң жактагы кунажынга 30 000 сом баа бериптир. Булардын баалары канчадан булар? 35 лира. 35. Кеми бар дейт булардын. Ой, эркек кичинерээк тарпактарга келдик. Канчадан эми ушулардын баалары? 45тен деп атам. 45тен, 45 миңден кеми бар экен булардын. Мунунчу, аксакал? 50 000. 40 деген. 40 миң дейт мунун баасын. Кичине тарпактар канча? Мына кара кичине гана. Карасы 28 кам бар. 28 миң сом кеми бар экен. Эркек, а? Эркек тарпак. Беркичи кызыл? 32 кам бар. 32 миң сом кеми бар экен бул торпоктордун. Бу торпоктордун алдында теке турат. 5,5 миңге алыныптыр, 5500гө торпокторчу. Башка чыкпасаң. Торпоктор канчадан, текенин аркасында турган торпоктор? Жатканы 23 миң сом. Жатканы 23 миңби онда? Сатылганы Кайсы чеке? 23 500гө сатылыптыр. Эркек, ургачы булар? Ургачы торпоктор экен. Берки каралар канча деп атасыз эми? 21 миң сомдон сурады, берген. 21 миң сомдон базар сурады, бербедим деди. О, текени кошуп койдуңуз буларга? Союп жейбиз деп алдык. А, союп жейбиз деппи? Иштериң жакшы беле? Бу торпокту дагы билебиз, энесинен жаңы ажыраган торпок. Баасы канча мунун? 20 500 берген. 20 500, ургачыбы? 20 500гө бербедик дейт муну дагы. Кой базарда тартып баштайбыз. Кочкор булар. Козу кочкорлор экен. 9000 сомдон деди бааларын. Козу кочкор сурагандарга. Канчадан бербедиңиз келгени? 7500дөн бербедик деп ушул козу кочкорлорду. Бул жерде баа болуп жатат. Кой базарда кызуу. 11 500 сом. Кой баа болуп атат. Кой базарда кызып жатат. Козун 7000 дейт. Эркек, ургачыбы? Ургачы козу. Ургачы козу экен. 7000. Куйруктуу козу кочкорлордун баасын билебиз. Канча экен булар? Булар 12 миң. Куйруктуулары 12 миңден. Козу кочкорлор баа болуп атат. Үчөөнөбү? 30 миң сом бересиз. Үчөөнө 30 миң сом бересиз деп атат. Куйруктуулар экен. Козу кочкорлор булар дагы. 30 миң сом. О, бербеди үчөөнү. Кой базарга дагы, койлор дагы, элдер дагы көп кой базарда дагы. Койлордун да баардыгын тарта албайбыз. Болуп аткан бааларды чагылдырып өтөбүз. Үстүнү кыркып коюптур. Кочкорлордун 10 миң сомдон кеми бар деди ушулардын бааларын. Бу Гисар кочкорлор экен, базардын эң чоң кочкорлору. Канча тиш эми булар? Эки тиш, төрт тиш. Эки тиш, төрт тиш. Уруктукка жарайт. Жарайт, кудай кааласа. Уруктукка жарайт. Зарафшан арабанда багылат экен, мына куйруктары. Тандашыны 30 миңден деди булардын бааларын. Чоң кочкорлор экен. Саттыңызбы буларды? Канчадан саттыңыз? Канчадан саттыңыз бергениңиз? 32, 33, 30. 30дан 33 миң сомго чейин сатылды дейт ушуларды. Ушундай чоң уруктукка кочкор издесеңиздер, номерин дагы калтырабыз. Уруктукка кочкор издесеңиз 52 0552 00 73 61. 00 Ораванда дагы 30 та кой. 73 61 номерине кайрылыңыздар. Ушундай кочкордон дагы 30 баш бар дейт. Ушул кочкор канча бердим дедиңиз ушуга, сарыга? 38 бердик. 38 000 сом бериптир баа. Куйругу. Жаңадан да сайыз. Өзүңүз канчадан деп атасыз буларды? Мен Ошоңго буга 40 миңге чыгып. бермегенмин. Ошого кичине кошуп берип. 40 миңге бербедим дейт. Бул акчы? Акта 35 миң. 35 000. Буларчы, мына окшоштор? Могу 40 миң, нарыгысы саракам 30 миң. 40 000, 30 000 сомдук кочкорлор экен ушулар дагы. Буйруктары чоң, эң чоң кочкорлор. Ургачы койлорду да тартып, бааларын көрсөтө кетели. Канча сомдон канча сомго чейинки койлор ушулар? 8,5 миң сомдук токтулардан баштап 16 000 сомдук койлор. 8500 сомдук токтулардан баштап туруп 16 000 сомго чейинки койлор экен ургачы койлордун баалары. Ургачы койлордун да баасын билебиз. Канчадан деп атасыңар эми булардын? О, бозу канча? 11? 11 000 сомдон дейт ургачы койлорду. Кысыр койлор экен. Канчадан эми баалары? Түшмөдүм. Баалары 13ке бербедим акы. Төрт тиш кой 13 000 сомго бербедик деп. Мына беркичи? Аны сурайлы, бул кар Канча, кары койлорбу? Кары. 13 000 кеми бар. 13 000 сомдон кеми бар дейт ушул ургачы койлорду. Бул жерде дагы чоң койлор турат. Койлор канчадан, аба? Койлор 15 миңден. 15 000ден. Бозбу же кысырбы булар? Шымы жок нерсе эми. А, айта албайсызбы? Айта албайм. Шымы жок нерсе дейт бул койлорду. Боз, кысырын айта албайм деди. Текенин баасын дагы билебиз. Теке канча экен? Алты жарым. 6500 экен текенин баасы. Чаба турган теке экен. Бул эчкилер алыныптыр. 4200 сомдон, 4200дөн алыптыр дейт сергелер. Бир эчки баалары бүгүнкү. Улактардын дагы бааларын биле кетебиз. Эркек ургачы булар. Кимики? Ургачы улактар экен. Канчадан эми? 4000ден. Канчадан берилип атат эми? Нукат арзанбы? Канчадан берилип атат? Көшам ноқаттар. Ош жалаватка тең. Кичинелерин канчадан бердиңиз ушуларды? 3300дөн. 3300дөн, 4000 сомдон деп атыптыр. 10 кило көш. Бул улактар канчадан дедиңиз буларды? Ошо туны. 3300. Ошондой берип атасыз. 3,5. 3,5дын тегерегиндеги улактар экен булар. Базар кызуу жүрүп жатат. Биз экинчи чыгарылышыбызды бодо мал союш кочкорлордун бааларын билишти билдик, сиздерге жеткирдик. Болушунча комментарий калтырыңыздар, каттала элек болсоңуздар, катталып коюңуздар. Сиздерге эмне көбүрөөк керек болсо, комментарий жазып койсоңуздар, биз кийинки базарлардан ошолорду тартып беришке аракет кылабыз. Ош кабар сиздердин кызматыңыздарда. Саламатта калыңыздар.